Жетер хит популярдуу клиптердин сынагы кайрадан сиздер менен. Бул жума 10 мыкты клиптин арасынан эң аз упайга ээ болгон Гүлбү Орозкул кызынын ортомчу бизге Ысык Көл аттуурна тартылган клип сынактан четтетилип, анын ордуна Кыз Бурак командасынын Эх Байке чыгармасынын клиби толуктаган учуру. Жигит болсоң шок бол дегендей ырчы жигит Нияз Абдразаков кыздарай деп бийкечтерге көз кысып ырдап жатып, бул апта суперхиттен 9-чу орунга илинди. Жашоонун шаңы сендей, сүйүүнүн даамы сендей, баары сендей. Кандай гана арсаптар, сүйүктүүсүн бардык жакшы нерсеге салыштырган Самара Каримованын баары сендей ырынын клиби 8-чу орунду камсыздады. Сөзү Нурлан Койчумановго, обону Алишер Молодалиевге таандык Айжамал Кабылованын Турмуш сабагы чыгармасынын клиби 7-чү орунду алды. Айжамал айымдын көрмандары сүйүктүү ырчысын колдоп жеңүүчү болуусуна салым кошуңуздар. Кезде достор чан 6-чы орунду бул жума Кудайберди Айтбосунов жана Баястандын Таптым ырынын клиби ээледи. Жигиттерге дагы да чамдаңыздар демекчибиз. Жарык таңдай алдың сен мени багынтып ар бирибиздин жанынды беркелеткен жакын адамдарыбыз бар болсун дейли. Ырчайым Жийдеши Дирисовада бактылуу аял затынын катарында экени ырдап жаткан ырынан байкасак болот. Аталган жаным чыгармасынын клиби 5-чү орунду багындырды. Сен барда менин жанымда. Суперинфо гезинин тандоосу боюнча заманыбыздын супер ырчысы деп табылган Нурбек Атабековдун Адашпа ырына тартылган клип супер хиттин 4-чү тепкичинен орун алды. Терең мазмундуу ырлардын аткаруучусу Түмөнбай Колдошовдун дагы бир мукамдуу чыгармасы көрөрмандардын колдоосу менен 3-чү орунга татыды. Урматтуу колдонуучу, 2-чү орунду кайсы ырчынын клиби алды деп турсаңыз, ал Айымжандын Сүрөөн чыгармасы. Айымжанга бир гана эргүү жана талыкпас эмгек каалайбыз. Канат берип кайкытып Асылбек Өзбековдун Фаридам аттуу мыкты чыгармасына жаңы көйнөк кийгизип, элге сунуштаган жаш ырчы Алмаз Шаадаевдин аткаруусундагы бул чыгарманын клиби суперхитте жеңүүчү деп табылды. Эмне демекчибиз? Алмаз мырзаны чын жүрөктөн куттуктайбыз. Файдам, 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 файдам.